Азимбай Карыя устачылык менен 13 жашынан тарта алектене баштаган. Бала кездеги зиректиги кереке жарап, колуна кандай жаш тийбесин бат эле буюм жасай койчу. Кийин барып ээр жасоого өттү. Мен ушу жашыман эле таятам устала. Алла Таала ушу таятамын өнөрүн мага берген экен. Ушундан анан рыскымы элге чачып койгон экен. Анан мен ушул ишке ушу күндөп түндөп 2 күн 3 күнө муктабай ушул иштерге киришип жүрүп ушу дозага жетиштим. Ээр жасаш оңой эмес дейт уста. Жаңгак жана өрүк жыгачтан жасалып, кургаганда ажырап кетпеш үчүн туура кургатылышы керек. Андан соң аттын жонуна кыналып, ылайыктуу отуруш үчүн бардыгы кылдат ченелет. Ошондой эле өтө оорда болуп калбашы зарыл. Жыгачтан ээрдин келбети чабылган соң, уйдун терис менен капталып, кооздуктар да салынат. Жана кайталап айттым мен элдикимин, элдин бе? Азимбай устанын колунан жасалган ээрди облустун бардык аймактарынан буйрутма берип алдырташат. Ошондой эле кыз келиндердин сөйкө, билериктеринде жасап, кыргыз оймолор менен кооздойт. Түтүк менен ушу оттун ичинде, мына көмүрдүн ичинде алчадан күйгүзүп, мына таш көмүр болбойт. Алчанын жыгачынан, өрүктүн жыгачынан күйгүзүп, мунунда көмүр кылып алып туруп, мынакей. Ушуну мынага салып, анан минерден күлүчай тессеңиз бул иште берет жерден барылдатып от чыгып ушул оттун ичине анан муну кыпчытып анан ушунун ичине ширетесиз мына мында ушул көп эменин ичинде комуз чаап берет согомуз чаап берет эгер чаап берет ушинтип колунан келген өнөр жасайт да карып калса деле ушул устачылык менен аны кармамайынча тура албайт. Аксакалдын эмгектери эл аралык көргөзмөлөргө да коюлуп, Швейцария, Түркия өкүлдөрүнөн да кызыгуусун арзыган. 70'тин кырын ашкан Азимбай Карыя өбүрлүк жары менен 12 баланы тарбиялап чоңойтуп, 50 небере, 23 чөбөрөгө бактылуу чоң ата чоң эне болуп, элиттин таза абасында ак эмгеги менен тиричилигин улантууда. Байгазы Райымкулов, Усман Уламсадыров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.